Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 8-июль 2025-жыл. Мен сиздерге шаарга караган западный тарапта жайгашкан Кызыл Байрак айылынан сатыла турган 6 соток жер участок жөнүндө маалымат бермекчимин. Кызыл китеби бар, документи так. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат, ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Западныйдагы Ишкаван айылына киресиздер, түз жүрүп келсеңиздер, Ишкаван бүтөт. Анан ошол эле эң негизги асфальт көчөнүн эле сол тарабын карасаңыздар, Кызыл Байрак айылы деген жазууну көрөсүздөр. Ошол жазуудан сиздер солго бурулуп, 100 метр жүрүп келсеңиздер, канал бар, Кызыл Байрактын каналы. Каналдан өтүп эле солго бурулуп, шагыл көчө менен сиздер бул жака түп түз бир 300 метр жүрүп келесиздер. Келсеңиздер, мына мен турган төрт көчөгө келип каласыздар. Менимче, адресин түшүндүңүздөр, э? Төрт көчө. Төрт көчөдөн солго мына жака бурулуп, оң тараптагы 18-көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу жер участоктун алдына да келип калдым. Бул ошондо Кызыл Байрак айылынын жаңы конушу. 18-көчөдө турам. Көчөлөр дагы тегизделип, сүрдүрүлүп, сонун болуп калыптыр. 18-көчөгө кирип, түп түз жүрүп келе бересиздер. Келгениңиздерде мына бул акыркы үй, туугандар. Ушул жерден көчө бүтөт. Акыркы үйгө жетпей, мына оң тарапта ушул жер участок сатка чыгып аткан учуру. Көчөлөрү сүрдүрүлгөн, а свет бар, көрдүңүздөр, сонун. Эми жер участок жөнүндө маалымат берейин. Кошунасынын темир тосмосунан башталат дагы, могул жака чейин көчө тарабы 20, ылдый тарапка 30, 20га 30. Кызыл китеби бар, документи так, баардыгы жакшы. Ээсине акча керек болгонуна байланыштуу сатыкка коюп аткан учуру. Только нак акчага сатылат, андан бир сом дагы түшпөйт экен. Ошону жакшылап айтып кой деп ээси айтты. А так азыр бул жерден жер алган адам утат. Себеп дегенде, билесиздер, шаарга карайт и западныйга 4 километр гана чыгат. Западныйда, билесиздер, машина базары, запчасть базары, кийим кече базары, мөмө жемиш базары, баардыгы западныйга жылган. Андыктан ала турган болсоңуздар, утасыздар. Панорамный, сонун жер экен. Анан мына Оштун символу болгон мына Сулайман тоо дагы ушул жерден көрүнүп турат. Жери негизинен тегиз, просто азыр мына көчөсүн сүрдүрүп тегиздегенге мына топурактар бул жака өтүп калыптыр. Буну топуракты сатып салсаңыздар болот, бекер берсеңиздер деле адамдар өздөрү жүктөп алып кетип калат. Мына топуракты алдыртсаңыздар, жери сонун эле болуп көрүнүп калат. Азыр мындай уклондой болуп көрүнөт экен. Ушундай көчө тарабы, түшүндүңүздөр, а? 20 метр, а ылдый тарапка 30 метр. Туугандар, мына бир, эки, үч, үч үй бар экен. Сиздер деле алып, кудай буюрса, каалагандай фундаментти куюп, ишти кыла берсеңиздер болот. Чек аралары такталган, баардыгы жакшы. Мына мындай бир аз эле уклон, бирок сүрдүртүп, тегиздетип алсаңыздар болот. Туугандар, коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, свет бар. Анан каналдын суусун шлангы менен алып келип коюптур үйдүн ээсичи, жерди каздырып, жерди казып туруп. Канал 500 метр каналга, ошо каналдын суусун алып келип койгон. Азыр көргөзүп берем. Так, лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи азыр жер издегендер көп, билесиздер, андыктан аракетти кылыңыздар. Западныйга, туугандар, чын, ушул жерден баштап 4 километр гана чыгат. Ишенбесеңиздер, өзүңүздөр кийин келип эсептеп деле көрсөңүздөр болот. Эң негизгиси, шаарга карайт, келечеги бар жер. Анан мына могул жактарды деле көргөзүп коеюн. Байкап атасыздарбы, үйлөрдүн саны көп. Мектеп, бала бакча, мечит, магазин, баардыгы бул Кызыл Байракта, Ишкабанда бар. 127-маршрутка ушул Кызыл Байракка чейин келет, шаардын бурч бурчтарына каттайт. Ошону эске алыңыздар. Маршрутка келбейт деп баягы билбегендер жаза берет, айта берет. Маршрутка келет, туугандар, 127-маршрутка. Ошол, көрдүңүздөр, а? Тегиз, бир жакшынакай эле сонун жер болуп турат. Болгону мына топурак эле азыр бузуп коюп атат видте. Эми баарыңыздарды кызыктырган жер участоктун баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 1 650 000 сомго бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен сүйлөшөсүздөр, келип көрөсүздөр. Свет бар. Анан Каналдан мына ушундай сууну дагы тарттырып алып келип койгон. Суу, свет боюнча маселе жаралбайт. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Азыр жер алган адам утулбайт, жер кымбаттап атат, туугандар. Андыктан алып койсоңуздар, утасыздар.